Эми бизде, элибизде, жерибизде, аталарыбызда ынтымакка чакырат. Тилекке каршы мына ошол кече эгемендүүлүк майрамыбызда мына ошол улакта бир өтө бир коркунучтуу, өтө бир жаман, жүрөктү кейите турган, мусулманды ыйлата турган бир акыбал болду. Бул жакшы иш болбоду бул жердечи. Өтө бир куник амал, өтө бир исламдын көз карашы боюнча өтө бир жаман амал болду. Анан ага кошумча интернеттен чыгып алып, калган областтагылар дагы мындай кылыш керек, тигиндей кылыш керек. Ошол жалпы 6 областка кайрыларыбыз. Жана ошондой эле кээ бир мына ошол Оштогу, кээ бир ошол жердеги фитна кылган, ошол жерде бир урушту баштап койгон кээ бир эки акмактардын себебинен канчалаган инсандар зулум чекпесин, бул жакшы амал эмес. Жакшылыкка жакшылык менен жооп берүү ар бир кишинин ишидир. Жамандыкка жакшылык менен жооп берүү эр кишинин ишидир дейт. Bir insan sizge жақшылық kılsa, ошого жақшылық менен кайтаруу бул ар бир адамдын колунан келет. А бирок сага бирөө жамандык кылса, ага жақшылық менен кайтаруу бул эр жигиттин колунан гана келет дейт. Эр жигиттерден болгула. Мына ошол айрыкча Талас областындагы жигиттерге кайрылып кетебиз, эр жигиттерден болойлу. Ошол аталарыбыздан Манас бабабыз айтып кеткен, кулалы таптап куш кылдым, курама жүйүп журт кылдым дейт. Мына ошол уруулардан, ичкиликтен, байыштан, башкадан кылып атып, мына ошол урууларды топтоп, бир муштумга түйүлүп, мына ушундай учурда биз ыдырасак, биз бири-бирибизге ынтымак болбосо, арабызда биримдик болбосо, анда дагы ыдырап кетебиз. Анда дагы жакшы болбойт акыбетибиз. Анда акырыбыз жакшы болбойт. Ошон үчүн ар бирибиз андай бир жанагындай элди буза турган видеолорду интернетке койбоңуздар. Мына ошол жана 7 областтын биримдиги деген жаштар жүрөт эле. Мына ошол жаштарга азыр дагы бир чоң иш милдетине мойнуна милдет болуп турат. Келиңиздер, жалпыбыз элди бөлүүгө эмес, элди ынтымакка чакыралы ушул учурда. Бир-эки акмактын себебинен эл бөлүнүп, эл жарылып, ушундай бирине бири мусулманга мусулман, кыргызга кыргыз душман болуп жүрбөйлү. Ошон үчүн келиңиздер, жалпыбыз ар бирибиз кайсыл жерде болбосун, ошол видеолорду көргөнүңүздө комментарийде болобу? Кудретиңиз жетсе видео кылып интернетке жүктөйсүзбү? Кудретиңиз жетсе ошол фитна кылып аткан адамдарды көрөсүзбү? Жалпыбыз элибизди, жерибизди ынтымакка чакырганга аракет кылайлы. Мына ушул азыркы Кыргызстан эми бутуна туруп аткан учурда ынтымак бизге аба менен суудай керек. Ынтымагы жок болсо, анда анын акыбети жакшы болбойт. Ал эл эч качан өнүгө албайт. Келиңиздер, ошон үчүн баарыбыз биргеликте элибизди, жерибизди ынтымакка гана чакырайлы. Мына ошондой бузуку видеолорду, бузуку бир кайрылууларды таратпастан, аларга каршы пикирлерди айтып, аларга бир өзүбүздүн каршылыгыбызды билдирип коелу. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu aleyhi ve sellem nabiyyi ve rasulullah. Жараткан Аллах жалпыбызды мына ушул жума күнүндө айтылган хутбаларды, айтылган аяттарга, хадистерди угуучу бенделерден кылып, уккан аят, хадистерге амал кылуу жардан кылган я Роббал аламин. Баарыбызды, элибизди, жерибизди мына ошондой фитначылардан, мына ошондой мазхаб бузгандардан, мына ошондой динди бузгандардан узак кылган я Роббал аламин. Элибиз, жерибиз Ханафи мазхабта, Матурид акыйдасында бекем кандай келген болсо, мына ошондой таризде урпактарыбызда ошондой кетүүнү бардыгыбызга насип кылган. Элибизден, жерибизден мусулманды мусулманга душман кылгандарды, фитначыларды, al-fitnatu ashaddu minal qatl. Fitna bul adam öldürgönden de çoğun günü ödeyt. Mına oşunday fitnaçılar da elimizden cerimizden uzak kılgınım. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azabennar bi rahmetike ya rahman.